Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин жана Ош шаардык маданият башкармалыгынын колдоосу менен «Көңүлдүү жигиттер лигасы» тартуулайт. Күлкүнү, каткырыкты самаптырбыз. Достуктун урматына Жанат Жылдыз Ала Тоо кубогу үчүн күч сынашат. Биригип бир сахнада казак, кыргыз. 31-май спорт ордосунда Кыргызстандын мыкты төрт командасы Казакстандын мыкты төрт командасына каршы туруп, Ала Тоо кубогунда беттешет. Башталышы 19:00. Алып баруучу Кадыр Жарматов. Маалыматтык колдоо Улуттук биринчи канал. Байланыш телефону 0704 88 70 98. Мыкты оюнду өткөрүп жибербеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу «Көңүлдүү жигиттер лигасынын жалпы көрөрмандары! Буюрса, экинчи сезондун биринчи оюну Ош улуттук драма театрында дал бүгүн, 10-майда старт алды, башталды. Буюрса, бүгүн алгачкы оюн. Баардык командалардын маанайы сонун, көрөрмандардын дагы маанайы сонун. Буюрса, биз даярбыз. Оюн кандай болуп атат, кандай өтүп атат, ушул боюнча кыска репортаж сиздер үчүн тартуулайбыз. Тайпалык баскыч деген түшүнүк кирди. Буюрса, ал кандай болот, сиздер менен чогуу алдыңкы мүнөттөрдө байкап билебиз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Бектур Жумабаев кызматыңыздамын. Демек, кеттик анда. Бүгін баттл, короче, өте қатты болады. Біздің группаға түскен командалар, бір больницада ма, бір жай дайындап қойыңдар, біз серьезный ойнап барамыз. Ассаламу алейкум, урматтуу «Көңүлдүү жигиттер» күлкү долбоорунун көрөрмандары, Торнадо командасынын көрөрмандары! Торнадо командасы бүгүнкү оюнга 199% буюрса даярбыз. Эгерде биздин 199% даярдыгыбыз потолок уксамай калат, билесизби? Эмне болот? Пол болуп калат. Буюрса, оюнга мощный энергия. Быйылкы сезон Торнадо командасынын сезону деп ойлойбуз. Буюрса, иншалла, ошого аракет кылабыз. Ал эми соперниктер, каршылаштар, бизди кечиргиле. Урматтуу достор, биз Потолок командасы. Бүгүнкү биздин каршылашыбыз Торнадо. Бүгүн буюрса, настрой жакшы, Торнадону утабыз. Торнадо, биз силерди утабыз. Биз элдин кыздары, бүгүнкү оюнда Роял командасы менен атаандашабыз. Буюрса, жеңебиз. Буга чейинки оюндарда кыздар командасы эч качан чыккан эмес. Буюрса, быйыл биз чемпион команда болобуз. Бүгүн биз Роял курама командасы, оюнга настрой жакшы. Биздин атаандаштар ким эле? Элдин кыздары. Уже не интересно го. Атаандаштарга ийгилик, жеңиш каалайбыз. Бүгүн жеңебиз. Мощный. Биз Қазақстан елі Нар тәуекел құрамасы. Бізде ойынға деген көңіл күй, настрой өте керемет. Бұйырса, Қазақстанға жеңіспен ораламыз деген сенімдеміз. Қырғыз бауырларға, бір туғандарға көп көп чоң рахмат. Кештир курама командасы, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Биз көңүл жигиттерге Бишкектин атынан чыгабыз. Сен эле Бишкектен келип атасың, биз Ошто элебиз, Оштун атынан чыгабыз. Мына Ош Бишкекте калып кеткенбиз да, мындай тойлашууда дегендейчи. Ортолуктан чыга береличи. Каршылаш Казакстандын командасы. Биз командада үчөөбүзбүз. Үчүнчү балабыз тоготпой чыкпай койду. Мен өзүңөр эле жайлап коесуңар. Ошо Казакстанды жайлайбыз бүгүн. Даярдыктар буюрса сонун, жакшы, настрой, командалар мощный. Бизде командалар тайпалык баскыч биринчи турубуз башталды. 12 команда төрттөн үч тайпага бөлүндү. Ошо тайпалык оюндардан өтүп, эң көп балл чогулткан эки команда жарым финалга тайпадан чыгат. Финалда чемпион болгон команданы дагы да айтайын, өткөндө дагы айтканмын, чет өлкөгө жөнөтөбүз. Возможно, Таиланд, возможно, Мальдивы аралдарына. Биз Бишкектен келген лидер командасы, бүгүн биз даярдыгыбыз мощный. Бүгүн биздин каршылаштарыбыз кыздар, Girl Style. Биз аларды чайнап баштайбыз ушул жерден. Бүгүн. Баттл, короче, өте қатты болады. Біздің группаға түскен командалар, бәршелеріңге бір не дейміз, а? Бір больницада ма, бір жай дайындап қойыңдар. Біз серьезный ойнап барамыз. Бұл жыл, құдай қаласа, чемпион болуға келдік. Не дейміз, бәрі басқа группадегі бары командаларға аумет, біз білән кездес, илайым сіздерге нәсіп қылмасын. Биз Удачи командасы. Биздин каршылаштарыбыз Жаңы жылдыздар. Бүгүн биз, кудай буюрса, утабыз. Басынан бүйтіп алайықшы, а? Жаңы жылдыздар. Бүгүн биз, кудай буюрса, утабыз. Биз Квартал командасы. Биздин каршылашыбыз Виртуал. Тамашаны түшүнбөгөн жигиттер, бүгүнкү оюнда тамашаны түшүндүрөбүз. Көңүлдүү жигиттер лигасында Мурат Жалиев агабыз кайтып келди. Мындан ары баардык оюндарга агабызды калыстар тобунан көрөбүз, буюрса. Кудай буюрса, эми ошол күнгө жеткизсин. Ооба, ошол күнгө жеткизсин. Анан бүгүнкү оюнда калыстык кылдыңыз. Кандай болду эмоция? Күчтүү, командалар күчтүү. Еще бир жаш командада отурсаң, чоң команда, чоң команда булар жок кылып коет дейсиң, жаш команда ошолор менен теңме-тең ойноп адам таң калтырып атпайбы. Ошол вообще эми келип живой көрүш керек да, мен ушинтип эле түшүндүрүп берейинчи адамдар. Ушул жерден атмосфераны сезиш керек, э? Да, вот ал телефондон көргөн, башка жактан көргөн ал башка, бирок живой көрсөңүздөр. Анан Өзбекстандан, Казакстандан келген командалар, куш келипсиңер. Сизге негизгиси байкалды, мындай өзгөчөлүк болгондугу, командалардан өскөндүгү. Көп учур келбедиңиз. Юморду түшүнгөн адам катары деген. Мен баардык командалар биринчи жолу көрүп атам, чындап эле айтайын. Баарысын, э? Ооба. Демек, Мурат Жалиев агабызга бүгүнкү оюндагы жалпы командалар жаңылык болду. Мындан ары буюрса агабызды калыстар тобунда жакшы бир купулуна толгула деп айтар элем командаларга. Кош келиңиз калыстар тобуна. Кош болуңуздар. Буюрса жолугабыз дагы.